Баткен район Кыштут айыл аймагынын Сай айылындагы Баластан балдар бакчасына кошумча курулган кааналарды пайдаланууга берүү боюнча иш-чара болуп өттү. Иш-чарага Баткен райондук мамлекеттик администрациясынан жана Баткен райондук билим берүү бөлүмүнөн өкүлдөр, ошондой эле эл аралык толеранттуулук үчүн фондунун Баткендеги филиалынын өкүлдөрү, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, балдар бакчасынын тарбиячылары жана ата-энелер катышты. Бурдагы имаратты капиталдык ремонттон айыл өкмөтүнүн жана райондук мамлекеттик администрациясынын көмөгү менен ремонттон өткөрүп туруп, анан ушул жердеги муктаждыкка байланыштуу жалпы жыйындын чечимине ылайык ушул жерде бала бакчасын Баластан кылып ачканбыз. Мына ошодон бери карай 4 жылга жакын убакыт өтүп атат. Элдин, калктын саны өсүп, ушул жердеги жаш балдарыбыздын саны көбөйө баштагандыгына жана муктаждыкка байланыштуу кошумча класстар, кошумча бөлмөлөрдү ачуудагы зарылдыгы турган. Бүгүн өзүңүздөр көрүп тургандай абдан татынакай 2 бөлмө кошумча бөлүндү. Башкача айтканда бул 2 бөлмө биздин негизги ушу балдарыбызга болгон дагы бир чоң группаны камтыйт. Жыйындын жүрүшүндө жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана коомдук мекемелердин өкүлдөрү өлкөнүн өнүгүп өсүү келечегин ойлогон жаңы муундун сапаттуу тарбиялануучусуна ыңгайлуу шарттардын түзүлүүсүнүн маанилүүлүгүн айтышты. Ошондой эле балдар бакчасына кошумча кааналарды курууда өз салымдарын кошкон бардык демөөрчүлөргө ата-энелер жана жаш жеткинчектер ыраазычылыктарын жана каалоолорун айтышты. Айланайын балдарым, уулдарым, кыздарым. Майрам күнүңөр кут болсун деймин барыңа. Баластан аттуу бакчаңар гүлдөп бүр турсун айыма. Менин нейрем азыр 2 класска көчүп окуп атат. Анын ал отличник окуучу. Мектепте эң жакшы окуучулардан болуп атат. Анан онун кийингилери 6 жашар, 4 жашар, 3 жашар нейрем дагы ушул Баластан бакчасында тарбияланып атат. Буларга чоң рахмат. Андан соң келген коноктор балдар бакчасына курулган кошумча кааналар менен таанышып чыкты. Аталган балдар бакчасына курулган кошумча кааналар эл аралык толеранттуулук үчүн фондунун Баткендеги филиалынын Баткен областынын чек ара аймактарында тынчтыкты куруу жана чыр-чатактарды жөнгө салуу долбоорунун алкагында Швейцариянын Кыргыз Республикасындагы элчилигинин колдоосу менен курулду. Сиздердин бүгүнкү ушул ар бир күнү сабак аткарганыңыздар булардын ушул келечектеги жакшы бир адамдардын катарын толуктап, сиздер үчүн кызматка турган болсун. Ошон үчүн бар күчүбүздү аябайлы, болгон маселелерибизди чогуу чечкенге аракет кылайлы. Жана биз мындан ары дагы ушул өзүбүздүн ишибизди, максатыбыздын алкагында уланта бермекчибиз. Сай айылындагы Баластан балдар бакчасына бул кошумча кааналарды курууга 631.271 сом каржыланды. Анын ичинен Кыштут айыл аймагы салым катары 40.000 сом курулуш иштерине сарптады. Өзбекстан Республикасынын Сох району менен чектеш турабыз. Ошондуктан эл аралык толеранттуулук фондуна биз кат аркылуу кайрылганбыз. Ушу бөлмөлөрүбүз тар болчу, кичине балдарды тарбиялаганда кыйынчылыктар туулуп жаткан. Ошол көйгөйүбүз бүгүн чечилип, мына кошумча 2 каана уланды. Учурдан пайдаланып ыраазычылык билдирем ушул эл аралык толеранттуулук коомдук фондуна, ошондой эле Кыштут айыл өкмөтү тарабынан абдан жакшы бизге жардамдар берилип жатат. Учурдан пайдаланып ыраазычылык билдирем. Өзүмдүн атымдан, жеке эле ушул Сай айылыбыздын атынан ыраазычылык билдиремин. Баластан балдар бакчасына кошумча кааналарды курууга байланышкан бардык жумуштар чыр-чатактык кырдаалдарды басаңдатуу максатында чек ара аймактарынын жамааттарында акыйкаттыкты орнотуу боюнча пикир келишпестиктерди чечүүгө, чыңалууну азайтууга жана тынчтыкты орнотууга, социалдык инфраструктуралык көйгөйлөрдү чечүүгө багытталган. Бактыгүл Надирова, Сабыр Акимов, Алтын бешик жаңылыктары.